Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу биздин YouTube каналыбыздагы көрөрмандар, жалпы эле унаа сүйүүчүлөр жана ошондой эле трактор сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн биз Ош Шапалак унаа базарында жекшемби күнгө карата чыгарылышта 4-июндун жакшы күнүндө турабыз. Сиздерге азыр ушул жерде катар тизилип турган тракторлордон сбор кылып, баалары кандай болуп атат, канча ичет, бүт сиздерге айтып берем. Анда биз менен бирге болуңуздар. Биринчи эле мына алдымда турган трактордон баштай берели. Бул трактор 2014 чыгарылган экен. Объем 3:4 болуп калат. Кандай болуп калат объем? 304. Механика экен, телефон номерлери жазылып турат, экөө тең иштейт экен, сүйлөшөсүздөр. Баасын айта кетсем, баасы 400 000 дедиңиз, а, байке? 400 000 дейт, бирок арзандатып түшүп берем дейт. Эгерде туура көрсөңүздөр, сиздерге жаккан болсо, чаласыздар. Кайсыл шаймандары бар экен мунун? Культиватор бар, анан сокосу бар экен. Аны ошол баанын ичине кошуп бересизби? Жакшы. 35 аттын күчүнө барабар, а бул? А, мынакей, 35 аттын күчүнө барабар. Баардык ишиңиздерге жарайт. Саатына ичеби, кандай болот бул, ака? Гектарына 15 да, саатына 350 грамм ошондой болуш керек. Саатына 350 грамм экен. Мына, гектарына канча дедиңиз ошондо? 15 литр. Бир гектарга 15 литр ичет экен. Жакшы эле жумушту жакшы аткарат экен. Ошо шаймандардан эки шайман бар экен, көрдүңүздөр. Дагы кошумчалап, өзүңүздөргө жаккан болсо, сатып алсаңыздар болот. Жүргүзүп көрсөңүз болобу, ака? Үч штук көтөргө таштап коюптум да. Жакын эле жердеби же алысыракта? Мейли анда. Эгерде кызыгып алуучулар болсо, чалыңыздар. Бул трактор ушул Ош Шапалак унаа базарында кире бериште оң тарап тарабында турган чагы. Телефон номерлери иштейт, чалып, байланышып, 400 миңден арзандатып алсаңыздар болот. Бул тракторду да көрө кетели. 354 топоз дейт. 35 аттын күчүнө барабар экен. 2014-жылы чыгарылган, үч бор, төрт поршенду экен, механика. Телефон номерлерин калтырыптыр ээси. Эртең мененден бери карап турам, чалдык, телефонун албады. Ошондуктан силерге жарнама катарында чыгарып кое берели. Тура көрдүк, балким, зарыгып бул жака келе албагандар бардыр. Ошондуктан чалып алсаңыздар болот. 35 аттын күчүнө барабар экен. Шаймандары, кошумча шаймандары жок окшойт. Жогорудагы номерлерине сүйлөшүп, чалып, байланыш ала бересиздер. Ал эми бул чоң тракторго өтөлүчү. 904 дейт, 90 аттын күчүнө барабар экен. 2021-жылы чыгарылган. Баасын сүйлөшөбүз дейт. WhatsApp номерлери иштейт экен. Жөнөкөй чалсак, албады биз. Ошондуктан сиздер да чалып сурап көрүңүздөр. Эгерде трактор сиздерге жаккан болсо, чалып байланышып аласыздар. Артында мындай атайын жана кесек майдалагыч деп коет, жерди айдаганча кесекти майдалап кете турган бир шайманы бар экен. Значит, ушул бир шайманды кошуп берет окшойт. Баасын бул жакта агабыз айтып аткан. Баасын канча деди дедиңиз? 15 000 доллар дептир баасын. Көрүңүздөрчү, эгерде чөнтөгүңүздөргө, капчыгыңыздарга туура келсе, байланышып аласыздар. Ал эми, урматтуу көрөрмандар, бул жүк жүктөгүчтү өткөндө мен реклама кылгам. Мурунку биздин ссылкаларыбыздан, мурунку биздин видеолорубуздан көрсөңүздөр болот. Ушу LG менен, LG 68 менен ушул грузовикти чыгарганбыз тартып. Ошол жактан карап алсаңыздар болот. Жогору жакта, нары жакта дагы бир Беларусь трактор бар, ошону дагы тартып чыгаралы, чогуу азыр биргеликте көрөбүз. Мынакей, баягы айткан Беларусь тракторунун жанына келдик. 2013 экен чыгарылган жылы, механика. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. 82 аттын күчүнө барабар десек болот. Азыр ушул тракторду жүргүзүп көрөбүз. Бул жакта ээси турат, жүргүзсөң болот. Кандай жүрөт болду экен, иштешин көрөлүчү. Жана бул ээси келе электе көпчүлүк агалар келип, интерес кылып, кызыгып, ушул тракторго кыйла алып койсо боло турган трактор деп атышкан. Азыр эми жүргүзгөнүн көрөлүчү, кандай жүрөт болду экен. Ачылбай атабы? Кандай шаймандар бар? Өзү элеби? Түшүп берет, таңба. Россиядан жаңы келди. Ооба, келген Россиядан. Пробег 5700 жүргөн. Пробеги 5700 жүрүптүр. Азыр жүргүзүп көргөзүп берет, көрөбүз. О, мынакей, трактор от алып жүрдү. Болду, жакшы. Мынакей, көрдүңүздөрбү, трактор ишке түштү. Жүрүшү аябай сонун экен. Мына, бул тракторду айдаган байкелерибиз моторду угуп эле, табышынан угуп эле билип коет десек болот. Мына, көрдүңүздөр да. Бул жакта агалар, байкелер кызыгып келе баштады тракторду көрүп, жүргүзгөндө эле. Так, трактордун абалы жакшы. Бир катар алып караганда, баасын сурайлы эми, канча болду экен? Баасы канча мунун? 1 600 000 дейт, урмат. Кеми бар. Мына, жүрүп турушун көрдүңүздөр. Өчүрүп койсоң болот. Тараптан ачылбаган. Мост коробкасы ачылган эмес экен, баардыгы жайында дейт. 1600гө нак сураса берем дейт. Эгерде жакшылап сүйлөшсөңүздөр, байланышсаңыздар, арзандатып, арзан деле кылып берем дейт. Сүйлөшүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Бул ичи кандай болот экен, иним? Ичинде берик иштетип көрүү жок, жаңы келди да бул. Жаңы келдиби? Кызыкчулар болсо, жогорудагы номерлерге байланышыңыздар, чалып аласыздар. Биз болсо эфирибизди жыйынтыктай берели. Дагы бир жолу ассалому алейкум.